Эми ЖРТга даярдануу үчүн Бишкекке же башка чоң шаарларга баруунун кереги жок. Кайсы жерде болбоңуз, айылдабы же алыскы райондобу, сапаттуу даярданса болот. Кантип? Азыр айтып берем. Кыргызстанда акыркы 5 жылда ЖРТны кыргыз тилинде тапшырып, өлкөнүн каалаган окуу жайына акысыз өтүүгө мүмкүнчүлүк берген алтын сертификатка ээ болгондордун саны азайып баратат. 2025-жылы мындай көрсөткүчкө болгону бир гана окуучу жетишкен. Себеби эмнеде? Кыргыз тилинде ЖРТ тестине даярдануу бир топ татаал. Интернетте кыргызча сапаттуу материалдар аз. Ал эми даярдоо курстары негизинен ири шаарларда гана бар. Аймакта жашагандар үчүн көчүп келип окуу кошумча чыгым жана баарына эле жеткиликтүү эмес. Бирок бул маселени чече турган, ар бир окуучунун чөнтөгүнө туура келген сонун курал бар. Бул Окуу Про мобилдик тиркемеси. Мында кыргыз жана орус тилдеринде сапаттуу материалдар жана тесттер бар. Бул жерде ЖРТга даярдануу үчүн зарыл болгон нерселердин баары бар: 11 миңден ашык тапшырма жана 600 тест. Ар бир суроонун жооптору жана ага түшүндүрмөсү дагы берилген. Материалдардын актуалдуулугу жана тактыгы дайым кылдат текшерүүдөн өтүп турат. Тиркемеде жасалма интеллект да орнотулган. Ал алган билимди бекемдөө үчүн тынымсыз жаңы тапшырмаларды түзүп турат. Негизги ЖРТ тестинен тышкары кошумча предметтер: химия, биология, физика, тарых жана англис тили боюнча да тесттер бар. Ошондуктан Окуу Про окуучуларга эле эмес, мугалимдерге дагы пайдалуу болушу мүмкүн. Эми мугалимдер ар бир сабакка тест түзүп убакыт коротпостон, тиркемедеги даяр интерактивдүү материалдарды колдоно алышат. Тесттерден сырткары тиркемеде бешинчи класстан 11-класска чейинки мектеп окуу китептери да бар. Китебин үйүнө унутуп калган же колунда жок окуучулар үчүн абдан ыңгайлуу. Эң сыймыктанарлык жагы, бул тиркемени биздин кыргызстандык адистер жасашкан. Кыргызстандын окуучуларына бирдей мүмкүнчүлүк берүү үчүн Окуу Про долбоорун иштеп баштадык. Тиркеменин ичинде окуучуларга керектүү маалыматтар топтолгон: Кыргызстандын жогорку окуу жайларына кантип тапшыруу керек жана Кыргызстандын жеке мектептерине кантип туура даярданып тапшыруу керек экенин таба аласыздар. Тиркеме iOS жана Android үчүн жеткиликтүү. Ал акысыз, бирок айрым функциялары жазылуу менен иштейт. Жылына болгону 500 сом. Окуу Про тиркемесин жүктөп алып, бул пайдалуу маалымат менен бөлүшүңүз. Мүмкүн болушунча көп окуучулар жана ата энелер кабардар болушсун. ЖРТга даярдыктар кандай болуп жатат? Коммент калтыра кетиңиз.